Салам алейкум, салам алейкум. Канча балаңыз бар, эжеке? 12 бала, үй бүлөлүк балдар. Үй болгондуктан бизде положение боюнча 12ден ашпаш керек, а ушу 12 бала. Ушул жерде балдар отурушат, мына бөлүнүп бөлүнүп жатышат бул жерде. Здоровый балдар. Здоровый, оорукчандар да бар. Оорукчандар да бар. Эми ата энеси? Или без вести, эч кимиси жок. Ошон үчүн жай кышы күнү түнү ушул жерде. Бул эң кичинекейи. Бул кызчы? Айша деген кыз ушул. Атың ким? А? Атың ким? Атың ким? Айша. Айша, кел көтөрөйүн. Кел көтөрөйүн. Ой, красивая девочка. Ушул балдар үйүнүн эң кичинекейи ушул. Бул 1 жаштан Ой, бакканбыз. красивая. Садикке барат, экиге чыгып. Алып кетейинби? Бакчага барат, ушул жердеги балдардын баары. Алып кетейинби? Бакчага. Аты ким? Айша. Айша. Алып кетейинби, кызым? А? Ой, красивая. Ой, сладкая. А? Мен макул койчу. Акени макулчу. Мен макул. Макулчу. Макул койчу мени. Мени макул койчу. Мени. Ана. Мени. Мени макул койчу. Мени. Мени макул койчу. Акени макул, атаны макул ада. Ой, красивая, сладкая девочка. Неме, митам кыз, аябай митам өтө. Бул эми, а? Ала. Здоровая. Она здоровая. Видно. Нормально. Мына бала дагы ушу нормальный. Мына сүрөттөр ушу башта чоңоюп кеткен балдар. Мага 30 жыл болду балдарга. Хорошая девочка. Ана жана кичинекей девочка мен жардам берип турайынчы, можно? Жана кичинекей девочкага. Нужно. Айшага. А? Айшага мен өзүм жардам берип турайынчы. Макул, Хандике. Сен эмечи, кызым, ошо кызга ай сайын бир мен 5000 сомдон жардам берип турсам болобу? Болот. Айшага 5000 сом жардам берип турайынчы. Ана сиротага. Ооба, брошенная. Ана брошенная. 1 жашынан лялечкасынан бактырган. Эчке таштап кеткен деп, 3 күн кийин таштап кеткен. А, И таппадык. Ушуну милициялар да издеди баардыгы. Мына азыр экиге чыкты, до сих пор издеп жүрүш. Каяка таштап коет? Эшиктин астына таштап кетти. Сиздин эшиктин алдына? Ооба. Бул жерде дворгобу? Ооба, дворго. Роддомгобу? Дарбазага. А, ал жерде. Мындан башка дагы үчөө таштады. Мен жана ошондой балдарды багып атам. Ал балдар азыр жеке менчик мектепте окуйт. Ал жеке менчик менен баардыгы мен өзүмдүн мойнумда. А мектепте аларга бесплатный кылат, анткени күбөлүгүн караганда ата энеси деген жерде эч ким жок да. Анан алтын уяда мен. Сиз эжекем келин болосуз, а? Ооба. Сиз карайсызбы же Айшаны? Ооба. Ай сайын 5000 сом которуп турам. Макулбу? Сизде эл банк барбы? Эжеке, мен мойнума алып, ай сайын 5000 сом которуп турасың. Мен өзүм да келип карап турам. Хорошо? Ну давайте. Всех вам благ, здоровья, счастья. На достигнутом нельзя останавливаться, да? Эжем жолун жолдоп, татынакай болуп, эне болуп, а? Я вами горжусь, рахмат чоң. Алакан жайып турган менин балдарыма, Жеңишбек мырза, сага, сен өзгөчөсүң, өзгөчө мэр болдуң. Ушу мына коллективиңе, мына балдарга, ушу менин коллективиме Аллахым узун өмүр, жаш берип, ден соолук түзөсүң. Ушу баарыңарды Аллахым жаман көздөн сактасын, жаман сөздөн, душмандан, бөөдө кырсыктан, бөөдө кайгыдан сактасын, карандай кайгы капилет өлүмдөн сактасын. Могу ааламга келип аткан аламаттардан, жаратылыш кырсыгы, от кырсыгы, суу кырсыгы, жол кырсыктарынан сактасын. Ушулардын баардыгы өзүңөрдүн тапкан териңердин баардыгы жакшылыкка буюрсун. Аллахым эмнени ойлоп, эмнени тилек кылган болсоңор, ошону кабыл кылып, оомийин деп өзү коштоп, колдоп жүргөнгө көрүнөсүң. Оомийин. Азыр эле сиз сразу которуп койбойсузбу? Акча аласың да. Айлыгың ушуга кармайт. Убакыт жакшы. Давайте.